Ассаламу алейкум! Биздин фонд ачылгандан бери муктаждарга жардам колун сунуп келүүдө. Кезектеги отчеттук съемкабыз мындан бир канча күн мурда Айгерим эжебиздин кайрылуу видеосун тартып кеткенбиз. Азыр эми отчеттук видеосун тартып алына турабыз. Сиздердин жардамыңыздар менен Айгерим эжеге болгон ушул каражат 18 200 сом чогулган. Аллах Таалам баарыңыздардан ыраазы болуп, берген садака нафакаңыздарды кабыл кылган болсун, акыретте Аллах Таалам тоодой болгон сооптор менен кайтарган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух! Урматтуу кыргыз элим, жардам бергениңиздерге чоң рахмат. Биринчиден, Аллах ыраазы болсун, ар бириңиздерден Аллах ыраазы болсун. Аманатыңыздарды толук жеткирип беришти балдар, чоң рахмат. Эки дүйнө бактылуу болуңуздар, эч качан оорубаңыздар. Баардык жакшылыктарды силерге дагы каалайм. Ушул ишти уюштурган, иш чараны уюштурган Ал Жардам фондунун балдарга дагы чоң рахматымды айтам. Балдарга дагы ден соолук, эки дүйнө бактылуу болгула. Баардык Аллахым ар дайым силерди колдосун. Жетимге камчы көтөрбө, жесирдин отун өчүрбө, жалгызга камчы көтөрбө, анан жардынына.